Жогорку кеңеш жайкы каникулга кетердин алдында бир топ мыйзам долбоорлорун 2 жана 3 окууда кабыл алды. Анын арасында жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору дагы бар. Бирок бул документке акыркы мүнөттөрдө кескин өзгөртүүлөр киргизилгени бейрасмий журналисттерди, юристтерди чочутууда. Талкуу платформасында бүгүн биз ушул маселенин айланасында кеп курабыз. Аты жөнүм Элизат Эркиндор, саламатсыздарбы? Бүгүнкү программанын катышуучулары журналисттер коомдук бирикмесинин төрагасы Нурдин Дүйшөнбеков жана Журналисттер союзуна караштуу этика боюнча кеңештин төрагасы Мырзакат Тыналиев. Программага кош келипсиздер. Нурдин мырза, сөздү сизден баштагым келип турат да, мыйзам долбоору баштапкы вариантынан айырмаланып жатат деп тынчыдан кайрылуу жасагандардын арасында сиздердин бирикме да бар да. Бул чочулогон негиз болгон нерселерге токтолсоңуз, эмнеге чочулап жатасыздар? Бул мыйзам долбоору көрөрмандар мүмкүн анда кабардар болбошу мүмкүн. Биринчи 2022 жылы күздө жарыяланган, коомдук талкууга коюлган. Ошондо биз айтканбыз, бул мыйзам долбоорун тилекке каршы ушу жанагы тармакта иштеген бир дагы мындай кесипкөй адис качпаптыр, редакторлор, журналисттер катыштырбаптыр. Юристтер отуруп алып эле мындай өзүнүн түшүнүгүнө, билимине жараша жазып бериптир дагы. Анан бир топ нерселери мындай реалдуу мындай массалык маалымат каражаттарынын иштөөсүнө дал келбей, мүчөлөштүктөрдү мындай бир кыйынчылыктар жарата турган нормаларды көрсөткөнбүз. Андан кийин ошол эле жылдын декабрь айында мамлекет башчыбыз жумушчу топ түзгөн, биринчи жумушчу топ деп коелу. Анан ошого дагы биз мүчө болгонбуз. Ал жерде тилекке каршы ушу биз ойлогондой, биз мындай сурагандай иш жүргөн жок. Ушу жанагы мессенджерден эле эмелерди жөнөтүп атты. Өзүнүн сунуштарын биз ал боюнча пикирлерин айтсак, кайра ишилип жана бет маңдай отуруп, ар бир ченем, ар бир берене боюнча иш жүргөн жок. Ошону бүтүргөндөн кийин биз ошонун ачыгын айттык. Бул жумушчу топ өзүнүн ишин аткаргандай болгон жок. Маселе чечилген жок. Талаштуу нерселер талаштуу боюнча эле кала берди. Ага карабай жогорку кеңешке 2023 жыл декабрь айында киргизилген. Ал жакта да бир топ сын пикирлер айтылган депутаттар тарабынан дагы 2-3 комитетте каралгандан кийин демилгечилер аны кайра чакыртып алышкан. Анан мамлекет башчыбыз дагы бир эмелер менен жолугуп, журналисттер менен, редакторлор менен андан кийин тапшырма берди дагы. Анан Маданият министрлиги экинчи жумушчу топ түздү. Ошол жумушчу топтун алкагында биз ушу жанагы мыйзам долбоорду ар бир мындай беренесине өзүнчө токтолуп, ар бир ченемди мындай макулдашып чыктык. Ошондон кийин ушу макулдашылган мындай кескин кыскарган, мисалы бир вариантында 64-кө чейин кетип калган болчу. Статьялардын саны. Беренелердин саны. Акыркы варианты биз бүтүргөндө 34 беренеден туруп калды. Ашыкча мындай бир кандай десем, ылайыксыз, жөн эле мындай бюрократияны көбөйтө турган ушул сыяктуу ченемдерди алып салганбыз. Анан ошондон кийин ал өкмөттүн ичинде өзүнүн процедурасы бар, макулдашуудан өттү. Ар бир министрлик, ар бир ведомство өзүнүн ой пикирлерин, сунуштарын беришти. Андан кийин бирок анча деле бир олуттуу өзгөрүү болгон жок. Ошо биз макулдашкан боюнча эле ал жогорку кеңешке киргизилген. Биринчи окууда кабыл алгандан кийин кошумча ушу жанагы профилдик комитет деп айтат. Алар парламенттик угууну уюштуруп, ошол жакка дагы мындай ошол мыйзам долбооруна кызыккан тараптар бүт чакырылган дагы. Анан ошол жерден ой пикирлерин билгискенге, мүмкүн сунуштарын бергенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Анан ошого ушул жанагы сиз айтып аткан депутаттар катышкан эмес, өз ойлорун билдирген эмес. Ошон үчүн бизге бул күтүүсүз бир өзгөрүүлөр болуп калды да. Себеп дегенде анда парламенттик угууга катышканында ошол депутаттар мүмкүн ошол жерде дагы өзүнүн сунуштарын айтмак,
ушу эмнеге таянып, эмне максаттарда ошондой сунушталып атат. Мүмкүн негиздеп бермек да кандайдыр бир деңгээлде. Демек бул алдын ала даярдалган кандайдыр план десек болобу? Эми аны антип мен кандай десем бирөөнү күнөөлөгөндөн алысмын, өзүм юрист дагымын, ошон үчүн андайдан алыс бололу, бирок түшүнүксүз экенин мындай анык. Себеп дегенде, эгерде башынан ушул мыйзам долбооруна кызыккан болсо, анда эмне үчүн биринчи окууда өзүнүн сунуштарын бербейт? Жанагы каралып атканда өзү процедура боюнча ошол жерде жалпы жыйында, жогорку кеңеш жалпы жыйынында ар бир депутат өзүнүн оюн билдирген, өз сунушун бергенге акысы бар. Андан кийин деле жазма түрүндө дагы берет. Ошондой эле парламенттик угууда дагы катышып өзүнүн эмесин айтса болмок. Анан биз алар айтпагандан кийин демек бул мыйзам долбоору боюнча эч кимдин эч кандай сунушу деле жок экен. Биз ошо макулдашкан боюнча эле кете берет деп күтүп атсак, анан мындай дароо эле комитет аны карай салып, ал боюнча да бизге маалымат берилген эмес. Анан монтип кабыл алынып калса, эми албетте бизге күтүүсүз болуп калды. Анан эмне үчүн мен деле мисалы сурап калышат, бул кайсы ченем мындай зыян келтирет. Мен азыр айта албайм мунучу. Себеп дегенде 2,5 жыл бою ар бир берене ар бир ченем боюнча биз иштеп чыкканбыз да. Ошол кандай иштеп кетет, өзүбүз тажрыйбабыздан кеңешип, башка эксперттер чакырып, өзүбүз билбеген нерселер болсо алардан сурап иштеп чыксак, бул мындай каяктан чыккан нормалар, эмнеге негизделип, муну азыр эми бүдөмүк да. Чынын айтканда, бул иштеп баштагандан кийин кандай мүчүлүксүздүктөрдү жаратат, биз ошондо гана биле алабыз да. Бирок ушунун өзү ушунча мээнеттин, ушунча убакыттын мамлекеттик органдардын өкүлдөрү иштешкен, биз дагы иштедик убактыбызды, анан мамлекет башчы өзү ушундай тапшырма берип атса, анан ушунун баарын текке кетирип, таптакыр эле бир айтылбаган, сунушталбаган нерселерди киргизип салганы бизди өкүндүрдү да, чынын айтканда. Эмне өзгөрүүлөр киргизилгенин программанын жүрүшүндө да талкуулайбыз. Мен сизге суроо узаткым келип атат, Мырзахат мырза. Бул документтин иштелип чыгышы, кабылданышы бир аябай көп убакытка созулду да, башка мыйзам долбоорлоруна салыштырмалуу. Анткени баягы журналисттер журтчулугу нааразычылыгын билдирди, сын пикирлер айтылды да, бирок 3 жылдан ашыптыр да. Негизи эле ушул мыйзам долбооруна өзгөртүү киргизүүнүн зарылчылыгы бар беле? Мисалы үчүн азыр кабыл алынган мыйзам долбоору эмне парламентте 3 окууда кабыл алынбадыбы? Бизге эмне пайда алып келет? Дароо кабыл албай койсок эмне кылат? Эмне жоготот элек? Дагы бир нерсени айталы, бул өзгөртүү кирген жок, бул жаңы мыйзам кабыл алынып атат, жаңы редакциясы. Эми буну кабыл алган туура, заман бир орунда турбайт. Өзү бизде массалык маалымат каражаттары жөнүндө республиканын мыйзамы, өлкөнүн мыйзамы 92-жылы кабыл алынып, анан 94-жылы бир аз редакциялык өзгөртүүлөр киргизилген да. Андан бери заман өзгөрдү. Бүтүндөй эпоха. Азыркы учурда доор өзгөрдү да. Азыркы учурда баягы ааламдагы ушундай өзгөрүүлөр болуп атат. Бүгүнкү нерсе эртең жок да. Жаңы массалык маалымат каражаттары болду. Маалымат таратуучулардын бир жаңы өзүнчө бир булактары пайда болду, маалымат таратуучуларчы. Ошондуктан мыйзамды өзгөртүү керек беле, кереги жок беле дегенге буну менин оюмча эч ким талашпайт, өзгөртүү керек болчу. Бир. Ал өзгөртүү жалаң эле мындай кандайдыр бир сөз эркиндигин чектөөбү же боздуктообу же кандайдыр бир журналисттерге кысым көрсөтүүбү деген максатта да эмес. Себеби мына мурунку мыйзам боюнча бизде жада калса жана маалыматтык агенттиктер дагы массалык маалымат каражаттарына кирбей калган да. Мына ошондуктан өзгөртүп. Экинчиден, мына кийинки убакта ар бир колунда телефону бар адам бул маалымат жаратуучу, маалымат түзүүчү жана таратуучу болуп калды да. Мына ушундай нюанстар бар. Ошондон улам бул маселеге келгенде менин оюмча талаш деле болбойт, мыйзам өзгөрүшү керек болчу. Экинчиден, эмне себептен мындай болуп атат? Себеби бул деген бул жерде баягы эң башкы демократиялык принциптердин эң башкысы жана адам укуктарынын эң башкысы болгон сөз жана басма сөз эркиндиги жөнүнө тиешелүү мыйзам болуп атат да. Ошондуктан бул аябай мындай сезимтал болот. Бул дүйнө жүзүнүн бардык жеринде эле ошондой. Анан
ошондон улам жанагынтип бир кабыл алынбай бир редакциясы иштелип чыгып кийин дагы толукталып андан кийин президент былтыр март айында журналисттер менен жолугушуудан кийин бул маселе көтөрүлгөндө кайрадан түзүп жанагындай жумушчу тобун түзгөн. Аны азыр Нурдинге бир жагынан кошулам. Мындай шашылыш эле кабыл алынып, анан өзгөртүүлөр баягы экинчи, үчүнчү окуу катары болуп кетти. Бул эмнеден дегенде, бул баягы эле мен айтат элем, кыргызчылык деп. Байкасаңыздар, мына жогорку кеңеш каникулга кетти. Каникулга кетердин алдында булар баягы дүңүнө мыйзам кабыл алып жиберген ушул нерсе калбай келатат да, мени өкүндүргөнү. Эми буларды эле гумрунтан иштерин мындай пландаштырып график түзүп алса болмок. Бирок булар кандайдыр бир башка күнүмдүк баягы чарбалык иштерге аралашып, күнүмдүк кандайдыр бир иштерге киригишип кетип эле, мен жогорку кеңештин сессияларын көрүп атпайлыбы. Анан ушундай олуттуу маселеге келгенде муну калтырып, анан кабыл алалы дегенде быйыл дагы канчалык болгон жок. Кээ бир жылдар өзүбүз эле көрүп жүрөбүз. Дүңүнөн эле бир 10 чакты мыйзамды бир күндө кабыл алып койгон учурлар болгон. Биринчи, экинчи, үчүнчү окууду катар коюп эле. Билбейм, мүмкүн мен азыр процедуралык нерсесин айта албайм, бирок белгилүү бир процедуралык убакыт бар да. Ошону караш керек болчу. Анан экинчиден бул ошондой шашылыш кабыл алганда эле баягы коомчулукта, элде, журналисттерде, ушул сөз менен иштеген адамдарда бул жогору жактан команда болгон турбайбы? Демек биздин бийлик деген шектенүү пайда болот да. Биздин бийлик тезинен кабыл ал деген турбайбы деп. Биз эми аны так биле албайбыз. Мүмкүн бул депутаттардын жанагы иштөө ыкмасынын дагы кемчиликтир деп ойлойм да. Бул бир. Экинчиден бизде көпчүлүк учурда баягы мындай өзүм бул дүйнөлүк практикада эле бар. Белгилүү бир мындай мыйзам бузуулар болуп кеткенден кийин анан бийлик бир тармакта, анан бийлик тарабынан ошол тармактагы мыйзамдарды мындай катаалдантуу процесси жүрүп баштайт да. Мисалы айталы, урурлук көбөйүп кетти дейли. Анан урурлукка катыруу чачап, мына акыркы убакта зомбулук көбөйүп кетти. Өлүм жазасын киргизиш керек дегенге чейин коомчулукта көтөрүлүп атат да. Анан бизде дагы ушундай болуп, мунугу жанагы журналисттердин эркиндигине, сөз эркиндигине кандайдыр бир кысым болгонун жатабы деген тынчсыздануу пайда болуп калды да. Мына ушул баягы мындай бир резонанс жаргатып, анан элдин арасында ушул сөздү чыгарып атат да. Экинчиден, мына Нурдин өзү юрист, мен да юристмин, экинчи билимим, юридикалык билимим бар. Бизде көпчүлүк учурда журналисттер баягы мындай юридикалык баягы нюанстарын, аки-чүкүзүн түшүнбөй туруп эле көпчүлүк учурда мыйзам мындай катаалыраак мыйзам кабыл алынып калса эле, бул баягы сөз эркиндигин бузат, адам эркиндигин бузат, адамдын мындай ээн эркин жүрүм турумуна мындай кысымгалат дегендей ойлой беребиз. Өзү мыйзам деген кайсы убакта иштейт? Мыйзам деген ошол мыйзамда көрсөтүлгөн жоболорду бузган учурда гана иштейт да. Эгер ошол мыйзамдык жоболорду бузбаса, ал жерге канчалык катаал санкция коюп койгондо деле ал иштебейт. Мыйзамды мисалы айталы да жөнөкөй эле нерсе. Жол эрежесин бузбасаң, ансак эч тиешеси жок да, канчалык жол эрежесин бузган үчүн айталы 1 миллион сом штраф дегендей сыяктуу койгондо деле. Сөзүңүздүн башында айттыңыз да, бул керек мыйзам депчи. Элге кандай пайдасы тиет? Мисалы үчүн ушул мыйзамды кабыл алгандан кийин эмне өзгөрүп, эмне жыргап кетет? Маалымат алууда кандай пайдасы болот? Жыргап кетет деген сөздү айтпаш керек, эч качан жыргап кетпейт, бирок мыйзам өзү. Бул мыйзам деген эмне? Бул коомдук жүрүм турумдун эрежелери. Бул коомдогу адамдын белгилүү бир жөнөкөй жарандын жүрүм турумунун эрежеси, ага карата мамлекеттик бийликтин эрежелери, кайсылар болот, кайсылар болбойт деген нерсе да. Бул мен айтып атпаймынбы, жанагындай бизде дагы башаламандык болуп кетти да. Мына азыр сөзүн башында айтпадымбы? Ар бир колунда
уюлдук телефону бар адам маалымат таратуучу болот деп. Анан мына өзүбүз көрүп эле жатпайлыбы? Кээде өзүбүз дагы бир ошонунга илинип калып атабыз. Мисалы, болбогон жерден эле бирөө сен жөнүндө жаман бир нерсе айтып коет да, айталы бир неме менен айталы да, бир коррупционер менен жолугуп атканын көрсөң, бул журналист ошо коррупционер сатып алат деген сыяктуу бирөө маалыматты бере берсе, баягы чындык элге жеткенче жалган дүйнөнү эки айланып келиптир дегендей, андан ары кетип калат. Анан дагы бир нерсе, мен айтып атпаймынбы? Мурда маалымат таратуучулар булар кесипкөй журналисттер болчу. Кесипкөй журналист эмне үчүн кесипкөйлүккө окутат? Булар белгилүү бир деңгээлде ошол маалыматтарды жаратуунун, маалыматтарды мындай түзүүнүн, анан жайылтуунун эрежелерин окуйт да, университеттен окушат булар. Белгилүү бир мындай базалык билими бар. Азыркы учурда эч кандай бул боюнча базалык билими жок эле, бирок колунда телефону бар адам журналистти алмаштырганга аракет кылып атпайбы? Анан байкап отурсаңар, көпчүлүк учурда баягы эл ошондой баягы жеңил желпи сенсация жараткан маалыматка ишенип кетип атат. Муну мындай карап отурганда, бул бир жагы биздеги баягы коомдогу абалды түшүндүрөт да, баягы маалыматты керектөөчүлөрдүн. Блогерлерди бул мыйзам, жаңы кабыл алынган мыйзам, блогерлердин ишин жөнгө салбайт да. Сиз ошолор менен адаштырып алдыңыз окшойт, Блогерлердин ишин жөнгө салбайт. Жок, сиз баягы колунда бар телефону бар адам деп азыр ооба, бул жалпысынан. Улантабыз. Мен агай мен баягы бир четинен макул болгом, бир четинен толук кошула албайм. Себеп дегенде, мисалы, бул мыйзам керекпи дегенде. Бул негиздеме маалым кат деп коет. Ошо жанагы бул мыйзамдын эмне үчүн иштелип чыккандыгы, максаты эмне деген көрсөткөн өзүнчө кошумча тиркемеси менен кошо келет. Ал жагын деле окуп көрдүм. Албетте ал жакта ошо интернет келип чыкты, анан социалдык тармактар жана дегеле мындай техникалык өнүгүү деген баягы жүйөлөрдү келтирди. Ооба, ал бирок бизде эле эмес да. Ал дүйнө жүзүндө жүрүп аткан процесс. Мен негизи бул мыйзам долбоору боюнча өзүмдүн позициям жаңы мыйзам долбоору кереги жок деген ойдо болчумун. Аны тиги жумушчу топто да айткам. Азыркы күчүндөгү мыйзамга өзгөртүү, толуктоолорду киргизсе болот. Бул эң ыңгайлуу жол. Ар бир беренени башынан баштабай, мисалы түпкү нерселер кала берет да журналистикадачы. Ошого мисалы технологиянын өнүгүшүнө жараша бир кандайдыр бир багыт, кандайдыр бир жаңы бир жанр пайда болсо, ошого байланыштуу бир беренени кошуп кой, же болсо толуктап кой, кеңейтип. Анан бул бир. Экинчиден мисалы көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн эмне өзгөрүү кирип атканынан токтолсок да, мисалы үчүн сиздерди чочулатып аткан нерсе баардык медиалар каттоодон өтүш керек деген норма киргизилип жатат, Туура. Бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Ошону чечмелеп берсеңиз. Анан бул мисалы ошол каттоо аябай мындай талаштуу нерсе болду. Өзү негизи Кыргызстанда кайсы тармакта болбосун, юридикалык жактар баардыгы жанагы Юстиция министрлиги түзгөн бир базанын ичинде отурат да. Электронная база юридических лиц деп аталат. Анан ошол жака биздин жанагы кесиптештерибиз редакциялардагы катталган. Ансыз деле. Ансыз деле. Ал мен айтып атам, эмне үчүн ушу журналистикага жеткенде эле өзүнчө бир реестрди түзүш керек да. Андай болсо анда куруучуларды өзүнчө бир реестр кылыш керек. Анан жанагы ар бир тармакка ошондой баягы транспортниктерди өзүнчө бир катталдуу иштеп атабы, салык төлөп атабы, ал бирөөсү мисалы бир редакция мындай коомдук уюм катарында катталган. Башка бирөөсү коммерциялык негиздерде түзүлгөн. Ал эми негизги өзүнүн функциясын аткарса болду да. Анан ошону ашыкча эле жанагы жөнгө салабыз. Редакциянын ичинде журналист менен редактор кандай келишим түзүш керек. Жана негиздөөчүсү, учредитель, ал кандай редактор менен келишим түзүш керек. Ошого чейин сунушташканда биз айттык, эми эмнеге мынча татаалдатып атасыңар? Редакция ар кандай болот. Бирөөсү 20 кишиден турат. Бирөө мүмкүн 2-3 киши эле иштейт.
айрым убакыттарда өзү учредитель дагы, өзү редактор дагы, өзү журналист дагы. Эми өзү менен өзү келишим түзөө. Мындай абсурдтук эмне кандай кажети бар? Бул ички эле нерселерди. Аны жөнгө сала турган биздин эмгек кодексибиз бар. Мисалгачы, анын баарын алмаштырганга эмне кажети бар? Бул бир. Экинчиден, жанагы каттоо деп атпайбы? Эми каттоо деген чочулоо эмнеден болуп атат? Эртеңки күнү баланча шарттарды сен аткарбай койдуң деп туруп, ошону чакырып алса. Себеп дегенде бул биринчи сунушталган мыйзам долбоорунда ошого аябай көп беренелер ошого арналган экен да. Мисалы каттоо бербей коюу, каттоону жокко чыгаруу жана ушул сыяктуу көптөгөн бир ченемдер. Мынчалык эмне ушул эң негизги маселе болуп атабы? Кеп иштешинде да жакшылап иштесе, мыйзамдарды сыйласа, мыйзамды бузбаса, ошо мыйзамда көрсөтүлгөн нерселерди бузбаса, эми аны өтө эле бюрократиянын эмесин көбөйтпөй эле. Анан башка мисалды келсе, суроо бергенде катталып коюштун эмне жамандыгы бар? Жок. Эгер ошол эле мыйзамды бузбаса, журналисттик стандарттарды аткарса, этикасына жооп берсе, этика кодекскечи, баардык тарапты аткарса, катталып койду, эмнеге чочулап жатабыз? Кандай тобокелчилиги бар? Бул жерде айтып атпаймынбы? Коркунуч эмнеде? Эртеңки күнү сен баланча шартты буздуң деп туруп чакыртып алса. Соттошсо болот, албетте. Бирок соттошконго чейин билесиңер, сот алып 1 жылга, 2 жылга чейин созулуп кетет. Ага чейин сен иштегенге мүмкүнчүлүк албайсың. Мыйзам долбоорунда жазылып атат. Чакыртып алса, бүттү, сен маалымат таратканга укугуң жок деп. Мисалы, жана бир эмесинде жазылып аткан, кайсы мындай территорияда жана массалык маалымат каражаттары өзүнүн эмесин таратат. Анан аны эч ким айта албайт да бүгүнкү күндөчү. Мына сиз тартып аткан подкастты силер мүмкүн көрсөтүңөр Кыргызстан боюнча көрсөтөбүз деп. Казакстанда эч ким көрбөйт деп кандай кепилдик бере аласыңарбы? Эртеңки күнү ошого сен Казакстанга да кошо берип атыптырсың деп, ошону бир мындай шылтоо кылып, эртең жокко чыгарып жиберсе кантесиңер? Ал кирген жок да ал пункт азыр. Жок, ошол эми азыр айтып атпаймынбы? Азыр бул жаңы эмелер кирип кетти дагы, аларды биз мындай сереп салганга, анализдегенге мүмкүнчүлүк болбой калды да биздечи. Муну эми кабыл алынгандан кийин анын көрөт экенбиз да, эмне нормалар экен, алар кандай иштейт экен, кандай залакасы, кесепеттери кандай болот экен. Ошол маселе болуп атат. Бир версиясында дагы бир мисал келтирип берейин. Аккредитациядан өтүш керек деп жазылыптыр да. Анан болгондо дагы мамлекеттик орган болобу, жергиликтүү бир өз алдынча башкаруу органы болобу, ошол жерден эгерде сен аккредитациядан өтсөң, ошол жерден сен маалымат бергенге. Эми биз айтып атабыз, Кыргызстанда 400дөн ашык айыл өкмөт бар. Ар биринен аккредитациядан өтөбүзбү? Эртеңки күнү мисалы жана Сокулукта же башка жакта бир окуя болуп кетти. Анан ошол жактан берели десек, жок, силер аккредитация жок. Эми мындай нормалардын кажети кандай? Баягы таза эле мындай иштегенге мүмкүнчүлүк калтырбай атасың. Же болсо башка бир эмес, бир ченем. Эгерде сиз бирөөнүн сөзүн берип аткан болсоңор, өзгөчө мындай расмий өкүл катарында мамлекеттик кызматкердин, силер анын сөзүнө силер жооп бербейсиңер да. Ал өзү жооп берет. Болгондо да ал мындай должностной лицо болгондон кийин. Бирок мыйзамда жазылып атат. Эгерде ал заседание учурунда же болсо жанагы өзүнүн кабинетине же ушул сыяктуу нерселерди айткан болсо, анда сен жооп бербейсиң, а бирок башка жерлерде жооп берет экенсиң. Интервью алганда. Интервьюну билесиңер да. Мисалы же эмеге кабинетине чыгып бараткан жерден, же кирип бараткан жерден коридордон эле алып кое берет. Эми ага журналист жооп берип калабы? Бул кандай абсурд да. Ушул сыяктуу көптөгөн нерселерди биз баягы мыйзам долбоорунан чыгардык да. Ошон үчүн 50 канча беренеден 34 беренеге чейин кыскарган. Эми азыр кайра жаңы канча болуптур өзгөртүү киргизилгенден кийин беренелердин саны? Жок, беренелердин саны өзгөргөн жок, бирок ошол беренелердин ичине дагы кошумча алымчалар болуптур да. Мырзакат мырза, айтсаңыз, каттоонун кереги барбы? Мисалы үчүн бардык медиалар каттоодон өтүш керекпи? Бул кандайдыр бир деңгээлде тизгиндөө деп кабыл алсак болобу?
же бул нормалдуу көрүнүшпү? Жок, бул каттоо деген негизи туура эле бардык нерседе. Себеби бул баягы бу жерде каттоодон качкан эч ким жок. Жана каршы болуп аткандар деле ошол каттоо бербей коебу, анан жана каттоодун шарттары катаалданып салабы, ошону эле талаш болуп атат. Жалпысынан каттоо дегенде каршы чыккан эч ким жок. Бул деген тартип. Анан белгилүү бир афоризм бар да. Мынакей, жакшы мыйзамдар, бирок аткаруучулар жаман болгон учурда ал иштебейт. Бирок эгер мамлекетти өнүктүрүүгө болбойт. Бирок начар мыйзамдар болсо дагы аткаруучулар жакшы болсо мамлекетти өнүктүрүүгө болот деген нерсе бар да. Биз азыр жанагы ошол бизде ушунчалык неме болуп калган, мамлекет тарабынан жанагы массалык маалымат каражаттарына кысымдар болуп, мында көп эле көрбөдүкпү? Анан ошол учурда жанагы жөнөкөй эле бул тарых, жөнөкөй эле айтып коеюн, бир убакта жалгыз гезиттер, негизги массалык маалымат каражаттары гезиттер болуп турган убакта бир учкундан эле базылчу да. Анан кийин ошондо ар кандай шылтоо айтып гезитти баспа койгон, оппозициялык гезиттерди баспа койгон учурлар да болгон да. Өзү негизи ал жерде ошондо жакшынакай эле мыйзам турган, ошо 92-жылкы. Мыйзам боюнча андай баспа коебуз деген мыйзамдар боюнча жок болчу. Бирок көрдүңбү, аткаруучулар ушундай болгондо алар пайдаланып турмус, пайдаланып бийликтин заказын аткара берет дегендей болуп калат да. Биз азыр ошол мындай бизде мыйзамдуулук үстөмдүк кылбайт, бизде чиновниктердин өзүн билемдиги бар, бизде бийлик мындай сөз эркиндигин ооздуктайт деген позициядан алып туруп эле анан кийин мыйзамды мындай мыйзамга баа берип атабыз да. Жанагы жерде Нурдун айтып өткөнгө мен бир нерсесине макул эмесмин. Жанагы редактордун немеси, функциясы, тиги каршын неме уюштуруучунун функциясы деген нерселер бул мурунку мыйзамдан эле көчүрүп алынган. Мурунку мыйзамда да бар болчу, 92-жылкы мыйзамда. Бар болчу. Жок, мынчалык эмес, бирок бар болчу да. Бизде чынын айтканда ошол баягы жаңыдан неметпей эле мурунку мыйзамдан алган, бирок көпчүлүгүн өзгөртө бергенден кийин баягы жаңы мыйзам болуп, Нурдун айткандай толуктоолор менен алынган эмес, жаңы мыйзам деп аталып калды да. Көп, менин оюмча көп беренелер өзгөрүп кеткен окшойт. Анан биз эң башкысы бизде мындай айланып келип эле эң башкысы мына айталы, коррупция менен күрөш боюнча мыйзамдар кандай бар эле? Бирөө иштеген эмес. Бийлик иштебесе, ал мыйзамдарды идеалдуу түрдө жазып койгондо деле болбойт да. Ошол эле Аскар Акаевдин убагында да, кийин Бакиевдин убагында деле бизде мыйзамдар боюнча мына мыйзам азыр өзгөрүп атат да. Өзгөргөн жок да. Бирок ошол учурда журналисттерге кысым куугунтук болгон жокпу? Болуп деле келди. Бул жана менин сөзүмү тастыктап турат да, аткаруучулук жөнүндө. Каттоодон тышкары дагы кандай тобокелчиликтер киргизилип жатат, ошо токтолсоңуз. Мисалы үчүн жана чет элдик жарандардын жана чет элдик компаниялардын ММК түзүүгө тыюу салынып атат, же ал кирбей калды? Эме деп кирди, 35%-нан ашпашы керек депчи. 35% чет өлкөлүк, 65% Эми бул да түшүнүксүз да. Мисалы, эмне үчүн 35? Менде ушундай суроо да. Эмнеге 35? Эмнеге 45 эмес? Же эмнеге 25 эмес? Бул өзү мындай сандын өзү каяктан пайда болду? Бул эмне расчеттин негизинде мына 35ке чейин эмеси тийбейт, мындай коопсуздукка шек келтирбейт. Анан 35тен ашып кетсе башкача болуп кетет. Муну деле бир негиздеш керек да. Мисалы, эгерде ушул ченемди жанагы парламенттик угууда айтса, ошол суроону берет элем мен. Бул каяктан алынган эме? Мисалы, 35ти сиз өзүңүз мындай ушул же сан жагып атабы силерге, же эмнеден улам? Эгерде эл аралык бир тажрыйбадан уламбы? Анда келтирсеңиз, биз аякта да көрөлү. Бул кандай иштейт экен? Бул азаттык BBCге тиешеси болобу 35%? Менимче болот. Демек аларга такыр тыюу салынып калабы? Жок, мен тыюу салынып калат деп айтпайм. Мен деги эле муну айтып атпайм. Азыр айрым нормаларын мен азыр так айта албайм да, бул эмне болуп иштешинчи. Себептен де бул каяктан алынган, кайсы ой менен берилгени да түшүнүксүз. Мисалы, жана мыйзам долбоор айтып атпайм, ал маалымат негиздесмесине кошо келет да. Ал жерде сунуштап аткан нерселердин баарын
чечмелеп берет да, эмнеден улам, максаты кандай, эмне үчүн ушундай сунушталып атат, башка жол эмес, ушул жол сунушталып атат. А бул жерде жөн эле тиги эмелер кирип кетти дагы, анан максаты кандай, таасири кандай деп. Кайсы өзгөртүү сизди чочулатып атат? Каттоо жана чет өлкөлөргө 35% деп киргизилген чет өлкөлүктөргө. Андан кийин дагы кайсы тобокелчилик бар? Мисалы дагы бир ченем, журналист болуп, эгерде массалык бир кайсы бир массалык маалымат каражатына иштеген журналист катарында эсептелет деп. Эми мисалы мындай да, ушу сиздин редакцияңыздын бир кандайдыр бир жылына бекитилген бир бюджетиңиз бар дейли. Ал чоң көлөмдө болбосо, силер ар бир тармак, ар бир багыт боюнча журналисттерди жалдай албайсыңар. Бирок анда санда бул тема боюнча гонорар төлөп туруп, бир журналисттер, эркин журналисттен маалымат алып турсаңар болот да. Анан өзүңөрдүн сайтыңарда жарыялап. Эми ушул мыйзам менен андай болбойт. Себеп дегенде ал журналист эсептелбей калат. Ал деген силердин штатыңарга кириш керек. Штат болгондон кийин силер жыл бою ага төлөшүңөр керек. Мүмкүн ал жылына 3 эле материал даярдайт. Бирок 12 ай бою ага акча төлөп турасыңар. Ушундай мындай эмеси. Демек азыр калем акы алып жана эркин жүргөн журналисттер ал журналист катарында эсептелбейт экен. Ал сөзсүз эле барып туруп бир редакцияга бекитилип алыш керек экен да. Ошондой сунуш болуп атпайбы? Фрилансер деген жок. Фрилансер жок болуп калып атат. Бизде билесиңер, журналисттер көбү мисалы тиги редакцияга деле, бул редакцияга деле иштей берет. Маселе негизги жанагы жакшы, мындай кызыктуу, анан жанагы сапаттуу контентти жаратууда. Анан сөзсүз эле бир эмеге катталып эле, тиги эмеге чиновникке окшоп эле баланча уюмдун штатына кирип кетүү эмес да. Бирок биякта ушундай жазылып атпайбы? Бул боюнча ким жооп берет? Эмне үчүн ушу негизинде ушуга мындай басым кылышты, жаңы мындай чектөө киргизди? Мына агай, сиз туура айтып атасыз. Мыйзамдын тиешеси жок, эгерде сен аны бузбасаң. Эрежеси иштегенге мүмкүндүк бербесе, калтырбаса, өтө эле мындай майдалап тиги шарттардын баарын киргизип алса, анда кантесиң? Анда иштегенге мүмкүнчүлүк албайсың да. Анан тиги ушул мыйзамды бузган каарман катарында чыгып каласың. Мына маселе ошол болуп атпайбы? 35% боюнча айтайынчы, эми бул албетте тиги мыйзамчылар бул 35 деген негизи бул жанагы 3төн 2 да. Бул жанагы квалификациялуу көпчүлүк болуп калат. Кээ бир чечимдерди кабыл алууда айталы ошол массалык маалымат каражатынын финансылык. Бул эми жалпы эле жанагы акционердик коомдор жөнүндөгү мыйзамда да бар да, бул нерселер экономикалык мыйзамдарда да бар. Баягы эмнеден улам бул эми белгилүү бир түрдө азыр мынакей дүйнөдө маалыматтык согуш аябай катуу жүрүп атат, маалыматтык согуш аябай катуу жүрүп атат. Себеби анын ушундай учурда бир маалыматтык коопсуздуктан улам бул кабыл алынды да. Эмне үчүн 25 эмес тиги мундурун айтып атпайбы? Өзү негизи баягы 3төн 2 болгондо 33,5 болуш керек да. 33,3 болуп, 33,4 болуш керек да. Ошодон улам 35 деп кабыл алынган. Бул жанагы ошол немелердики, жанагы чет өлкөлүк жеке жана юридикалык жактарга жарандыгы жок адамдарга булар биздин маалыматтык саясатыбызга мындай таасир берип киришип кетпесин деп ошол чечим кабыл алууда тиги 3төн 1 көп болбосун дегенден улам 35% келип чыгып атат да. Бирок мен дагы жолу айтып коеюн, негизи баягы мындай мыйзамдык адамдар, мыйзамды сыйлап, адамдар эле эмес, жалпы жарандар, ошонун ичинде кызматкерлер, жетекчилер мыйзамды сыйлап жүргөн жерде мындай өтө көп чечмелеп жазуунун мындай зарылчылыгы деле жок да. Бул мындай жөнөкөй эле бир нерсени айтканда айталы. Мен сизден талашкым келип турат да, мен да өзүм журналистмин да. Айрым жерлерде, мисалы үчүн коррупциялык иштерге байланыштуу иликтөөлөрдө айрым нерселерди айтууга туура келет. Бирок демек ошол бул жаңы мыйзам ошондой иликтөөлөрдү жүргүзүүгө чектөө коюп койбойбу? Журналисттердин колу бутун тушап койгондой да. Жок, колу бутун тушап койгондой. Жөн микрофонду тагасаңыз. Себеби ошол журналист немени алып атканда
маалымат алып атканда ошол мындай тактап туруп алып анан жанагындай болжолдоп туруп эле эл айтып атат, тиги айтып атат, бул айтып атат деп жазып жибербеш үчүн, жарыялап жибербеш үчүн болуп атат да. Жок, дайым эле учурда аны тактоо кыйын болуп калат. Бирок биз көрүп билип турсак дагы такташ кыйын да, бирок маалымат ыкчам берилиш керек. Эми биз баары журналистпиз да, баягы өзүнүн баягы өзгөчөлүктөр бар да ишибиздеги. Мисалы туура айтып атасыз, баягы бир четинен агай туура эле айтып атат, баягы бирдеке негизделиш керек депчи. Анан жөн эле баягы эл айтып атат, как одна бабка сказала деген эми бул аргумент эмес да. Бир четинен, бирок экинчи чети бар. Мисалы ошон үчүн журналисттик иликтөө деп атпайбы? Эгерде мисалы биз тергөөчүнү алсак, же прокурорду алсак, анын ушундай ыйгарым укугу бар. Ал жана катты жолдосо ага эч ким жооп бербей кое албайт. Ага чара көрүлөт. Жада калса жооп бербей койду деп мүмкүн кылмыш ишин козгойт. Камап деле коет. Ошон үчүн анын талаптары сот өзүн талап кылып алат. Журналистте андай мүмкүнчүлүк жок да. Ошон үчүн дагы мындай ага бир прокурорго койгон талаптай сен койгонубуз туура эмес да. Ал өзүнүн мындай мүмкүнчүлүгүнө жараша, өзүнүн жанагы шарттарына жараша. Мисалы ачык маалымат деп коет. Ачык маалыматтардан алып туруп, ошого негиздеп иликтөөнү, мисалы, мына мен тиги аэропорттон алдым, муну темир жолдон алдым, муну бияктан алдым деп эметсе, көрсөтүп турса, ал менимче жетиштүү. Аны эми бүгүнкү күндө бул эле мыйзам, бул мыйзамды эле азыр мындай темабыз ошол болуп атат. Бирок чынын айтканда, өзгөчө иликтөө журналистикага бул эле эмес, башка мыйзамдар да катуу таасир этип атат. Мисалга жанагы аты эмне эле, жалган маалыматтан коргоо жөнүндө жанагы Асылбаева депутатыбыз көтөргөн мыйзам, фейктер деп аталып жүргөн. Ал мыйзам, бул мыйзамыбыз жок эле, бир топ эле кыйла эле кыйын болуп калды, мисалы, иликтөө журналистиканы. Бирок ал мыйзам тандалып жүрүп жатканда, керектүү каалаган учурда, бирок бир тараптуу, өтө эле бир тараптуу. Мен программабызды жыйынтыктап сизге мындай суроо бергим келип турат да. Сиздер президентке кайрылып жасадыңыздар да. Азыр үмүт барбы ушул мыйзамды артка кайра жөнөтүп коет, каршы пикир менен депчи? Эми ошо акыркы үмүтүбүз ошо президентке калды, себеп дегенде биз негизи Жогорку Кеңештин депутаттарына деле кайрылганбыз. Мүмкүн ошо биздин келтирген жүйөлөрүбүздү эске алып, ошону же күн тартибинен алып, же болсо колдобой коебу бул сунуштардычы, ушул түрүндө мыйзам долбоорун. Бирок ал кабыл алынып калды. Эми ошо президент эле бир үмүтүбүз калды, себеп дегенде ал дагы ушул маселе маанилүү экенин көрсөтүп туруп, эки жолу жумушчу топту түзгөн өзү мындай бир топ нерселерден кабар берет. Анан биз дагы деле ушу үмүтүбүздү үзбөй жатабыз. Мүмкүн ушу президент дагы ушу биз айткан нерселерди дагы эске алып туруп, ушул боюнча өзүнүн ыйгарым укугу бар, жанагы каршы пикир менен жибериши мүмкүн. Аны менен Жогорку Кеңеш же макул болот, же болсо ал аттап өткөнгө аракет кылып көрсө болот. Ушул жолу ушундай. Сиз кандай ойлойсуз? Бул президент кол коетпу же артка жөнөтүш мүмкүнбү? Негизи кол коюш керекпи? Эми аны мен так айта албайм, мен президенттин позициясын. Бирок баягы мурда мындай артка кайрылгандан кийин, кайра иштеп чыккандан кийин мүмкүн коюшу мүмкүн. Ана мен ушул жерден бир нерсени айтып кетейин, жана айтылбай калды. Бизде кээде мындай аша чаап бир нерселер болот да, мындай ушул жөнөкөй эле мисал. Мына азыр ГКМБ, Ички иштер министрлиги жанагы пресс-релизтерин таратып атат, айталы. Анан ушул жерде мен буну мурда дагы көп жолу көтөргөм, бирок дагы деле келатат. Баягы күнөөсүздүк презумпциясы бар да, презумпция невиновности деген. Ошондон улам баягы кылмыш иш козголгондо анын аты жөнүн айтпай эле. Бирок мынтип айтат да, айталы, Баланча райондун акиминин биринчи орун басарынын үстүнөн АЖ деп коет, же ТК деп коет, ошонун үстүнөн иш козголду дейт. Азыркы учурда бул тээ илгери болушу мүмкүн эле. Азыркы учурда биз любой адамды таап алабыз. Анын үстүнө тетигинде кызматта турган адамды. Айыл өкмөтүнүн катардагы кызматкерин таап алсак болот. Анын эмнесин жашыруун сыргылат билбейм. Анан бир жерде эң кызыгы, жанагы баягы журналисттерди ооздуктаган нерсе мына ушунда турат. Сен ал туура.
журналисттер сот эмес. Соттун чечими чыккандан кийин гана адамды кылмышкер деп сот органы гана чыгарат. Бирок эмне үчүн ушундай айыпталып кылмыш иши козголду деген бул маалымат эле да. Козголгон үчүн да. Козгоп атат, ГКМ тергеп атат, милиция тергеп атат. Ошентип эле жазып атат, прокуратура жазып атат. Мына мунун мен бекке тиешелүү кылып айтып кеткеним, мынагу ушундай нерселер. Мына бул мыйзамда мындай массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамга тиешеси жок да. Бирок канча журналисти баягы жылдары ошондой соттолуп кеткен. Албак журналисттер жазган, бир таласта бир журналисттер соттолуп кеткен. Алар айткан мына кылмыш иши козголду, ушунчаны ичип жеп жибериптир деп. Буну айтып келгеним жанагы аткаруучулук нерсе жөнүндө сөз болуп атат да. Чиновниктер качан мындай ошол белгилүү бир тармакта жетекчи болуп турган же ушундай нерсеси бар адамдар бул сөз эркиндиги экенин, булар журналисттер фактыны гана көрсөтүп атат, окуяны көрсөтүп атат. Чындап келгенде анда күнөөнү тетиги туура эмес козгогон ошол улуттук коопсуздук комитетине, прокуратурага, ички иштер органдарынын кызматкерлерине козгош керек да. Мына канчалары акталып кетип атпайбы? Негизи бизде кандай гана маселе болбосун ар тарапка пикир берилип туруш керек. Бул баягы демократиялык принциптин бир эмеси да, белгиси. Ошентсе дагы бардык тарапка пайдалуу болгон чечим кабыл алынат деп үмүт кылып туралуу. Бүгүн талкуу платформасында жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору тууралуу сөз кылдык. Программага Нурдин Дүйшөнбеков, журналисттер коомдук бирикпесинин төрагасы жана Мырзакат Тыналиев, журналисттер союзуна караштуу этика боюнча кеңештин төрагасы катышты. Программаны мен Элизат Эркин алып бардым. Саламатта туруңуздар.